Ассалам алейкум, урматтуу Талас жарнама каналынын көрүүчүлөрү! Кара Буура районунун центринен бизнес кылганга, иш кылганга абдан ылайыктуу жерде Алтын Казык супермаркети сатылып жатат. Кызыккандар видеону аягына чейин көрүңүздөр. Мен сиздерге жайгашкан жерин, так дарегин түшүндүрүп берейин. Талас Тараз трассасы менен күн батышты көздөй кетип жаткан кезде Кара Бууранын ушул Ленин көчөсүнөн оңго кайрыласыздар. Оңго кайрылгандан кийин эле 100-150 метрден кийин сол жак бетте мына ушул Алтын Казык супермаркетинин зданиясы жана склады менен кошулуп сатылмакчы. Бул супермаркет азырынча иштебей эле арендага берип койгон экен. Ушул лекарь аптекасы убактылууча иштеп жаткан кези. Бул здание абдан ыңгайлуу жайгашкан жерде. Стройматериал ачсаңыздар да болот, супермаркет, магазин иштетсеңиздер да болот. Ичин тартып берейин. Бунун ичи, жалпы аянты участок 5,75 сотых. Бул курулуштун түшкөн жери 4,5 сотых, ал эми бул магазиндин өзүнүн квадрат аянты 180 квадрат метр. Туурасы 10 метр, узундугу 18 метр. Полдору теплый пол. Бул курулушту көрүп атасыздар, абдан капитальный салынган. Айнектердин баардыгы решетка, темир менен коюлган, баардык лампалары даяр. Мындайча айтканда, бул ортоңку бөлүктү убактылуу бөлүп койгон экен. Кааласаңыздар, алып койсоңуздар да болот, өзүңүздөргө ыңгайлуу кылып иштетесиздер. Мен анда кийинки бул подвал жактарыны жана склад жактарын дагы тартып берейин. Дагы сиздерге бир ыңгайлуу жактары дагы бар. Мен склад жагын эле алат элем дей турган болсоңуздар, бул склад жагындагы подвал менен чогуу өзүнчө алсаңыздар дагы болот. Мен магазиндин өзүн эле алам дегендер болсо, магазинди дагы өзүнчө келишип, сүйлөшүп алсаңыздар болот. Унаалар кирүүчү дворун караңыздар. Бул жерде да кенен орундук бар. Узундугу 12 метр, туурасы 10 метр. Чоң унаалар дагы бул жерге кенен кире алат. Фасоль алып иштеткенге дагы ыңгайлуу. Складты дагы тартабыз, астын, үстүн, подвалын, баарын сиздерге тартып берем. Склад дагы караңыздар, туугандар. Охо, мынакей склад деп ушуну айт, туугандар, караңыздар. Узундугу болжол менен 18 метр, туурасы 12 метр, 200 квадраттын болжолу. Баардык айнектери решеткаланган. Бул жагы, туугандар, офис экен. Офисин дагы тартып коелу. Офис дагы албетте чоң иш кылгандан кийин керек. Мынакей офиси 3 метрге 7 метр, болжолу 21 квадраттын тегереги. Ушул бөлмөнүн астыңкы кабатында дагы ушул размерде 21 квадрат метрде дагы бөлмө жайгашкан. Аны тартып коелу десек, ачкычын таппай калышты, тилекке каршы. Бул супермаркет убагында иштеген. Ушул биринчи жана экинчи кабаты офис болгон экен. Ошон үчүн биз офис деп айтып жатабыз. Өзүңүздөр каалаган бөлмө кылып колдонсоңуздар болот. Анда эмесе складтын биз подвалын тартып берейли. Ушул подвалы дагы складтын размериндей эле, жалпы 216 квадрат метр, 18ге 12, туурасы 12 метр, узуну 18 метр. Документтери, кызыл китептери баары жайында, эксплуатациялары баардыгы бүткөн, даяр. Анда эмесе, туугандар, баасына келели. Баасын 200 000 АКШ долларын сурап жатышкан экен. Менимче, баасы деле андай кымбат эмес болуш керек, себеби бул 700 квадрат метрге жакын. Бул курулуштун азыркы баасы деле ошого барып калышы толук ыктымал. Ошондой эле, туугандар, варианттар бар: унааларга алмаштыруу, участок, там Бишкектен квартира, кыймылсыз мүлктөр болсо, алмаштырууга сунуштасаңыздар болот. Кызыктыргандар болсо, төмөнкү экрандагы номерге байланышасыздар. Кийинки чыгарылышка чейин сак саламатта калыңыздар.